үшінші жаңағы диқандарды жер салығынан босату бұл ең тура, себебі біз айыл шаруалар өлкөбіз. Анан пандемия учурунда бізде жақырчылық 1 миллионға көбейіп кетті да. Бұл Қазақстанда, Россияда шундай бағыттуу іс-шаралар болуп атат. Мен буга кошумча кылат элем. Бізде ошол айылдарда мурун 15% болчу, азыр 26%га чейин кедей адамдар жашайт. Алар мүлкүн тиги залогодо кое албайт. Аларга кедейликтен чыгыш үчүн бир 50-100 миң сомдук эле кредит керек да. Бизде почта бар, кыргыз почтасы. Почта мурункудай газета, посылка жибербей калды. Почта банк кызматын аткара алат да. Россияда ошол Россиянын почтасын почта банк кылды. Почтанын миңдей филиалы бар. Кыргыз почтасын почта банк кылып, айылдагы эле эл айылдык айыл өкмөтүнүн көрсөтмөсү же ошонун кепилдик каты менен 30 миң, 50 миң, 100 миңдай кредит 2-3% алууга ылайыкталган почта банк болсо, буга ошол бөлөк өлкөлөрдөн инвестор табылмак, бир 100 миллион долларлык. Себеби бизде баягы бизнес кылган адамдар кредит алып, а жөнөкөй адам кредит ала албайт. Алар Бишкекке келип банк бетин толтурганча эле канча чыгым болот да. Дүйнөдө ошону Мухаммед Юнус деген Бенгладештеги адам ушуну ойлоп тапкандыгы үчүн Нобель сыйлыгын алган. Мусулман дүйнөсүндө жалгыз экен эмес бар. Ал ошол 30 доллардан баштаган. Ошентип Бенгладеште 3 миллион адамды Грамин банк түзүп кедейликтен алып чыкканда Кыргызстандагы эң чоң проблема байлар эмес, эң чоң проблема көйгөй биздин мекендештерибиз, айылдаштарыбыз күнүнкү чыгымы 1 долларга жетпейт. Бул дүйнөдө кедейчилик деп эсептелет да. Айылда жөнөкөй алганда адам кедей болбош үчүн бир уй, 5 кой, 10 тоо болсо адам ачка калбайт. Анан бир 10 сотук жери болсо. Ошону мамлекет минимум камсыз кылып бериш керек. Бул жергиликтүү айыл өкмөтү, айылдык меценанттар, коомчулук, эл аралык кайрымдуу уюмдар, бирок мамлекет. Мамлекет ошол бай адамдар менен көрүшүү эмес. Кедей адамдарды кантип бутка туруш керек? Аларга бизнес инкубаторду түзүп берүү, аларды жанагы Япониянын бизде эң жакшы проектиси бар. Бир айыл бир продукция деп. Көлдө ар бир айыл бирден продукция чыгарып, азыр алар Япония сатылат да. Биз Кыргыздын ар бир айылын элестетсеңиз, же ээр чапкан, же тиги така жасаган, же бешик жасаган, же сайма сайган, же туш кийиш жасаган, же ала кийиш жасаган, же шырдаш чапкан, же комуз черткен, же манас айткан киши бар да. Ошонун баарын дүйнөдө креативдик экономика дейт. Южный Кореяда ошол чыгармачыл экономика экономиканын 24% берет да. А биз Кыргыздын ар бир айылында өнөрпаз адам бар да. Же бирөө тамада болот, же бирөө комуз чертет, же бирөө ооз комуз чертет. Ошол өнөрү ага дивиденд тап келиш үчүн биз ошону бизнеске айланышыбыз керек да. Ошентип биз жакырчылыкты жоя алабыз. Бизде баягы чоң завод, фабрика, конкуренция болуш кыйын. Бирок айылдарда карасаңыз, азыр Бишкек Орто Азиядагы эң жакшы сувенир жасаган өлкө болуп калдык да. Териден жасайт. А ошол эле айылдарда жанагындай байпак соккон, туш кийиш жасаган, сырдак жасагандарды айлантсак, бул кыргыз элинин чыгармачылыгы кыргыз элинин чөнтөгүн акчап келиш керек. Ошону дүйнөдө креативдик экономика деп коет. Ошону жер жерлерде окууларды үйрөтүп ба дегенде, экинчи кредиттик ресурс таап, анан мамлекет ошону эң алгылыктуу багыт катары белгилеш керек. Кыргыздын ар бир айылы чыгармачыл. Мисалы үчүн бир эле класста, биздин класста ыр жазган 2-3 бала бар эле, сүрөт тарткан 4-5 бала бар эле. Ошол кийин ага чыгармачылыгы дивиденд тапкылыш керек. Мамлекет ошого шарт түзүп бериш керек.